Короче, жигиттер, могу таможняда ызы чуу болуп атат да. Могу жактачы нары бери каттап жүргөн таксисттер местный болуп көнүп калыптыр. Маякачы нары бери кирип кирип чыгып, могу жакта тургандар да унчукпай тура бербей, айткыла, айткыла, ызы чуу көтөргүлө, чтоб баардыгы справедливый болсун. Биз могу жака келип турабыз, адамдардын баардыгы тең шашып атат, баардыгынын тең бирдей убактысы бар. Бул жакта эч ким ойноп жүргөн жок. Ошон үчүн айткыла, колуңардан келсе айткыла, кыйкыргыла, урушкула, токтоткула ошондойду. Могу жактан келип алып, очередь талашып кирип, тетиги жактан кирип, бияктан кирген болбойт. Ошондо биз дагы айттык, силер дагы айтып, ызы чуу кылып көтөрүп чыккыла маяктанчы. Мисалы, жөндөн жөн эле унчукпай кое берген болбойт. Могу жакта өзүнчө эле өздөрүнүн үйүндөй кылып неметип алышыптыр да. Анан болбойт андай нерсечи. Баардыгы справедливо, баардыгы честно болуш керек, адамгерчиликтүү болуш керек баардык нерсечи. Анан кийин эле мондай болуп очередь талашып, анан кийин өзүнүн үйүндөй кылган болбойт. Могу жерде унчукпай, кайдыгер карабай баардыгын айткыла. Могу жакта канча убакытты коротуп атабыз. Ошон үчүнчү тыгылып кирип кетет, тиягынан тыгылып кирип кетет. Как положено, адамгерчиликтүү болуп, очередти талашпай, мындай туруш керек да. Могу жакта сый мамиле мененчи.